Агай сериалынын соңку сериясы, дагы 10-чу сериясын көрүүгө жана албетте ушул Баткендеги Тажикстан менен чектеш Чакан айылдагы номер 3-чү эксперименталдык мектеп туурасында даректүү тасманы көрүүгө чогулдук. Эмесе кечени ачык деп жарыялоого уруксат этиңиздер. 90-чу жылдар экономикалык кырдаал чыңалып, эл оор турмушту баштан кечирип жаткан үчүн. Мына ушул кыйын кезде Чакан мектептин мугалими билим берүү тармагына өзгөртүү киргизүүнү каалап, өзүнүн изги тилегин ишке ашырууга умтулган. Агай сериалы дал ушул агай, же болбосо дал ушул кыялдарды ишке ашырган мугалим туурасында жана анын ушул кыйынчылыктарга туш болгон окуялары, күндөрүн чагылдырган. Эмесе мен бүгүнкү биздин иш-чарабызды баштаардан мурда дал ушул сериалга себепчи болгон Гапыр Мадаминов агайыбызды ордунан тургузуп, баарыңыздарды кол чалып коюңуздарды сурап элем. Менимче, ар бир кыргызстандыктын агай сизге рахмат. Бул залдагы жүздөгөн көрүшүн эмес, дерлик ар бир кыргызстандыктын сизге болгон ыраазычылыгы жана сыймыктануу сезими абдан азыр күч болуп жаткан учуру. Бүгүн залга дал ушул бир айдан бери Кыргызстанда бир кызуу талкуу алынып, дүңгүрөтүп жаткан сериалдын жаратуучу тобу да келип отурат. Ар бири эбегейсиз чоң эмгек, зор аракеттин артында мына ушул учурларды сиздерге көрсөтүп бергенге аракет кылды. Эмесе, адегенде сөздү баарыбыз эле билген таанымал инсан, Агай сериалынын режиссеру жана сценаристи Руслан Акын мырзага берели. Biz birinciden bu жерде эгерде номер 3-чү гимназиянын жамааты, ошол мугалимдери, агайдын үй бүлөсү ушундай кыйынчылыктарга карабай өлкө деңгээлинде мыкты жыйынтыкка жетпесе, мыкты ийгиликти жасабаса, биз бул жакта чогулмак эмеспиз. Ошон үчүн дагы биздер ушул номер 3-чү гимназияга кол чабалар. Экинчиден мен рахмат айтып кетет элем. Мен агайдын окуясын укканда эле айттым, бул окуяны биз айтып бериш керек, жайылтыш керек деп. Анан өзүм аябай шаар жүргөндү жакшы көрөм, бат-бат. Анан интерньюс өкүлчүлүгүнөн кайрылдым. Буга чейин акыркы сабакта дагы интерньюстун колдоосу менен, жардамы менен тартылган. Анан ушул агайды укканда эле баардык жамааты менен колдоп, толук жактан, эксперттик жактан, каржылык жактан бизге колдоо көрсөттү. Интерньюс болбосо, USAID болбосо бул тасмабыз жаралмак эмес. Чоң рахмат биздин колдоочуларга. Андан кийин ушу биздин жамаат тарткан, биздин иш салыштырмалуу оңой болду агайдын жамаатына караганда. Бирок ошентсе дагы бир кезде созулуп кетти, оор болду. Бирок биздин жаш жамаат кармап турган бир нерсе болду. Ушул агайдын, Кочкор агайдын, Нарбек эжеке, Айнура, Чынар эжекелердин башка ушул номер 3-чү гимназиянын жамаатынын эмгегин көрүп, алар ушунча кыйналды, ушунча тартты, биз кичинекей кыйынчылыкка чыдап кое албайбыз деп, жаш балдарыбыз ошондо түшүнүп, чын жүрөктөн иштеп беришти. Биздин жамаатка, биздин жаш режиссерубуз Манас Калдаровго, биздин бардык актерлорубузга бардыгына кол чабалар. Бизди колдоп, ошол эле айыл жергесинде бизди аябай колдоп жүрдү. Айыл жергесиндеги Карамагал бүтүндөй колдоду. Ошол Барбулак айылына, Тоң районуна, Хажысай районуна да чоң-чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Рахмат. Эмесе азыр ушул интерньюстун Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн мүдүрүнүн орун басары Назик Чекировайымды дагы ушул жерде эл алдына чакырабыздар. Агай тасмасы бул реалдуу окуялар негизинде тартылган сериал. Бир мугалимдин аракети менен билим берүү тармакты жакшыртса боло турган экендиги жөнүндө окуя. Гапыр агай, сизге таазим.
Убагында сиз мектепти ачып, балдардын үйлөрүнө чейин барып, ата-энелерге билимдин баалуулугун түшүндүрүп, балдарды окуткансыз. Бул ишиңиз баарыбыз үчүн үлгү болуп, жана тарыхта сөзсүз кала турган тажрыйба. Бүгүнкү көрсөтүүдө бир топ мугалимдер келип катышып отурасыздар. Көпчүлүгүңүздөр аймактардан келдиңиздер. Сиздерге терең ыраазычылык. Жаш муундардын келечеги сиздердин колуңуздарда. Мугалим бул эң маанилүү жана жооптуу кесиптердин бири. Мамлекет ар бириңердин үнүңөрдү укканга, мугалимдерден түшкөн демилгеге көңүл бурганга жана көмөк көрсөткөнгө милдеттүү. Жана бүгүнкү сериал ошого бир түрткү берет деп мен ишенем. Кийинки сөз эми АКШнын Кыргызстандагы элчиси Лести Выгорь мырзага берилмекчи. Rahmatullah Ayimdar Janamir Zala. First of all, let me congratulate Mr. Ruslan Akum and his team, our partner Internews and Gapir Agay, with the amazing success of the Agay TV series. Биринчиден, Руслан Акын мырза менен анын командасын, биздин өнөктөшүбүз Интерньюз уюмун жана Гапыр Агайды Агай сериалынын ушундай ийгиликке жетиши менен куттуктайм. It's a testament to the creative industry's ability to tell an incredible story in a way that is accessible to Kyrgyzstanis across the country. It's not just entertainment, it educates and inspires. Бул сериал Кыргызстандын креативдүү өнөр жайы ушундай таң каларлык окуяларды бардык кыргызстандыктарга жеткиликтүү түрдө жеткирүү үчүн жөндөмдүүлүгү бар экендигин анык көрсөтүп турат. Бул жөн гана көңүл ачуучу тасма эмес, адамды тарбиялаган, шыктандырган тасма. The U.S. Embassy is proud to have been part of this and other efforts that promote education in the Kyrgyz language. There are two priorities that the United States and the Kyrgyz Republic have been working on together for more than 30 years. АКШ элчилиги билим берүүнү жана кыргыз тилин көтөргөн ушул жана башка иш-аракеттерди колдоп келгени менен сыймыктанат. АКШ менен Кыргыз Республикасы ушул эки приоритеттүү маселелердин үстүндө 30 жылдан бери биргеликте иштеп келет. With the development of modern technology and media, content has become an important part of education. As more young people rely on their smartphones to learn, the availability of high-quality content is critical, especially in Kyrgyz language. Заманбап технологиялардын жана массалык маалымат каражаттарынын өнүгүүсү менен бирге элге тартууланган контент да билим берүүнүн маанилүү бөлүгү болуп калды. Окуп үйрөнүүдө смартфондорун колдонгон жаштардын саны көбөйүп турганда, жогорку сапаттагы өзгөчө кыргыз тилиндеги контенттин бар болушу өтө маанилүү. Over the last 5 years, the U.S. government has supported the production of more than 5,000 pieces of unique content in local languages. They reach millions of people across the country and spark discussions about media literacy, critical thinking, tolerance, and in the case of Agay, the importance of learning. Акыркы 5 жылдын ичинде АКШ өкмөтү 5000ден ашуун уникалдуу контенттерди кыргыз тилинде жаратканга көмөк көрсөттү. Алар бүткүл өлкө боюнча миллиондогон адамдарга жетип, медиа сабаттуулук, сын ой жүгүртүү, толеранттуулук жана Агай тасмасын алсак, билим алуунун маанилүүлүгү жөнүндө талкууларды жаратууда. I would like to thank everyone involved in producing this wonderful series that brought all of us together today. I understand that Agay is a big hit. And big thanks to the Ministry of Education for a long-standing partnership and effort to put education in the center of development. Бүгүн баарыбызды бул жерге чогулткан ушул сонун тасманы жаратууга катышкандардын баардыгына рахмат айтам. Эми байкап турганга караганда Агай тасмасы абдан популярдуу болду. Билим берүү министрлигине биздин көп жылдык өнөктөштүгүбүз жана билим берүүнүн өнүгүүнүн башына койгону үчүн чоң рахмат.
this is from the heart. I would like to thank Gaper Agay and thousands of teachers across the country. As they say in Kyrgyz, Mugalim Mumalu Darak. You inspire and help build a future for new generations of Kyrgyzstanis. Thank you. Meni çın жүректен айтып кетерим, Гапыр агай менен бүткүл өлкөнүн миңдеген мугалимдерине рахмат айтып кетким келет. Кыргызда айтылгандай, мугалим мөмөлүү дарак. Сиздер бардыгына дем берип, сиздердин Кыргызстандын жаңы муундарынын келечегин куруууда салымыңыздар зор. Чоң рахмат. Мен эми өзүм да мугалиммин. Анан ойлоп жүрчү элем. Заман өзгөрдү, система өзгөрдү. Биздин мурунку билим берүү системасын өзгөртүш керек, жаңы методдорду киргизиш керек деп ойлочу элем да. Анан мына Мадеминовдун интервьюсун көрүп атып, абдан жакты мага ошо мен оюмдагыдай нерселерди айтып атты да. Азыр албетте жаңы техника, жаңы технология, жаңы предметтер, деги эле система өзгөргөндөн кийин ошого жараша реформа болуш керек. Билим берүү системасына. Ошого жараша окутуш керек. Ошон үчүн бул кишинин үлгүсүн биздин башка мектептерде алыш керек дагы. Балдарга жаңыча билим берип, жаңы заманда өзүнүн ордун таап, иштей ала турган муунду өстүрүшүбүз керек. Көбүңүздөрдүн баары экранга бурулсун. Соңку серия же болбосо 10-чу серияны чогуу көрөлү. Ага ушунчалык ачык, тазадан билем. Мен болгону гимназияга да келбей калды жадагасы. Мен болгон күч аракетимди агайга же болбосо казакчага андап жүргөн жокмун. Мен деген агайдай болуп, оялдакедей болуп, мугалимдердей болуп, гимназия балдар деп жүрөм. Мен жумуштан кетем. Эмнеге? Экөөбүз урушпаш үчүн. Биз урушсак да себеби сен эмес. Мен Анаркулов Эрмек, Рызкак Разаков айылынан болом. Бул агайдын колунда мен карындашым иштейт, Нарбу деген мугалим. Бул агай элге чоң жардам кылды. Көп бейбечире балдарга жардамы чоң болду. Жакшы билим берди. Азыр келечекте алдыңкы окуучуларды окуп, элге кызмат кылууда. Агайдын методу өтө жакшы деп эсептейм. Ошо ата-энелер мектебине бардык мектептерге киргизсе, элдин немеси билими деңгээли жогору көтөрүлөт. Кинода аябай сонун тартылыптыр. Өтө таасирлүү болду. Аны көргөн жүрөгүндө иманы барлар ыйлайт го дейм. Гапыр агай кандай таасир калтырды? Мугалим болуш үчүн жөн эле балдарды окутуп, журналды толтуруп, баа коюш керек эмес экенин түшүндүм. Мугалим деген бул балдардын экинчи ата-энеси. Бул кантип кандай мугалим болуш керек, балдарга кандай сабак өтүш керек, жөн эле сабак эмес, кандай тарбия бериш керек. Ошол нерсенин баарын үйрөндүм десем болот бул сериалда. Негизги сөздү, негизги
катнашчылары, ушу бүгүнкү аземдүү Агай фильмini урматтап келгениңиздер үчүн мен терең жалпы Кыргызстандын мугалимдеринин атынан ыраазычылыгымды билдирем. Рахмат сиздерге бардыгыңызга. Мен ушул бүгүнкү иш-чарада бул кинодо 30 жыл эгемендүүлүктүн алгачкы жылдарындагы кыйынчылыкта кыргыз мугалиминин Кыргыз турмушунун көрсөтүлүшүнү чагылдырып бергендиги үчүн Руслан Акун, анын ошол жалпы жамааты, актерлор жамааты, айрыкса мына менден бир нечеси мыкты Гапырагай. Кочкорагайдан тең келген Кочкорагай ушулардын бардыгына жана башка каармандардын бардыгына мен терең ыраазычылыкты айтам. Бул жерде азыр чыккандардын ар биринин прототиби дагы бул жерде турат. Мен учурдан пайдаланып, мына сиздерде бул жерде дагы бир персонаж, дагы бир каарман жетпей турат. Бая кузовко чыгып жатып алып Олимпиадага барам деген Айнура дегендин дагы бири, Чынара Токтоназарова деген 4-5 жолу республикалык олимпиададан орыс тилден айылдан келип биринчи орунду даярдаган Чынара Токтоназарова дагы ушул жерде катышуу орунда турат. Бул кино, урматтуулар, мен мына интервьюс жана сиздерге бул жерде сыйлап келген Америка Кошмо Штаттарынын өкүлү посольство, Билим берүү министрлиги мына Токтарым Аббасовна сиздерге, Камиль Капашевич, Жогорку кеңештин депутаттар тобу Венера Айымбачаева баштап, Султан Айжигитов жана ишкерлерден Аскар Салимбеков жетектеген окумуштуулардан профессор Ахматалы Алимбеков баарыңыздарды жана жалпы мугалимдер, азыр бул жерде Жалал Абад, Нарын, Ысык-Көлдөн, Динарадан баштап биздин эң сонун эне мектеби айымды андан ары улантып жаткан чоң топ келип отурат. Баарыңыздарга терең ыраазычылыгымды айтып туруп айтмакчымын. Бул кино Руслан Акундун идеясы, көркөм кайта иштеп чыгуусу бир мугалимдин тагдыры эмгеги эмес, бул жалпы мугалимдердин тагдыры. Ошол жылдардагы Кыргызстандын социалдык, экономикалык, маданий турмушу, айыл жеринин турмушу, кыргыздын менталитетини чагылдырып бергени менен өзгөчө турат. Дагы бир жолу баарыңыздарга терең ыраазычылыкты айтам. Кудай тынч аманчылык менен билим берүүбүздүн мындан арты өсүп кетишиге жардам берсин. Бул фильмдин астында жазылган 3 сөздү мен айтып кетип атамын. Пикир бергендердин Россиядан жазыптыр. Мен мугалимдиктен чарчап, андан кийин таштап Россияга кетип калдым эле. Бул фильмди көргөндөн кийин мен кайтып барып, мугалим болуп окугум келди деп кетиптир, жазыптыр. Мындайлар типичный. Экинчи бири, менин жашым 54 жашта, бирок мен кайтадан университет тапшырып, мугалим болгум келди деп жазып. Ушул сыяктуулар өтө көп. Рахмат сиздерге. Биз бул сериалды 2 ай таптык. Даярдандык, бардык ошол жерге. Агайдын жүйүн изилдедик. Тартып атканда ушунчалык оңой болбоду да бизге. Бирок биз 2 ай эле ушул агайдын жашоосун көрсөткөнгө аракет кылдык. Бирок Гапырагай 25 жылдан бери ушул кызматты кылып келип атыптыр да. Ошого мен Гапырагайга мен рахмат айткым келет биринчиден. Анан Гапырагайдын эң башкы бизге үйрөткөнү бул коомдун деги эле үй бүлөдөн, баладан башталат экенин, ата энеден башталат экенин бизге айтып кетет, ар дайым айтып жүрөт. Менин негизи сүйүктүү каарманым бар, бирок өзгөчө дагы агайымдын тең сүйүктүү каарманым Кочкорагай. Кочкорагай сүйлөп коюңуз. Саламатсыздар, урматтуу агайындар, кечетиңдер. Бүгүн аябай жакшы иш-чара кылып калабыз. Бул биринчи кезекте
bilim verim köylülerini çalıştırgan Ruslan Akın'la Nağıl Jigitlerge razıçılık bildireriz. Uşul ayılardağı uşul köylülerdi uşunçılık körküm tasmağa düşürüptür. Kuday kalasa Ruslan Akın bilim verim ministrinin kengeçisi bulup degen sunuşta düşüp atar. Bu kişiye geleceği var, özümüzün çiğirimiz var. Yekinci yakşı razıçılıkты Gapıragayga bildireriz. Uşun жерге bizde alıp gelip, uşun жерге çeyin komkör oturganı için rahmat aytабыз. Gapıragay Rossiyalık maşraptagы menejer. Bu kişini mıhtı yetekçilerden olur. Bir top sopaklarını men көп жылдар boyu uşun menen birge çoğu işlemdim. Bayqadım, yanak gördüm. Birincisi, tatıtı köröngösü var kaderi östüröktür. Sahtaytlar, taşaldırışar, boruna tatlar. Oşal kaderi jönünde kan körür. Bunday sapatlar oşal kaderin ösüşüne de alıp gelir. Kuday kalırsa gelecekte oşal yetekçiliğe götürüyor durmandan oşal kaderler olur. Emir Rahman, Gapıragay Ruslan Akın sizlerge. Bağlar bizim geleceğimiz. Bular Dalatoy Fon, bizim gimnaziyat fonları, bizim Leylek'in üniversitesi. Dalatoy Fon bu gelecekte bizim Çakan memleketimizi göstere durgan uğut, intelektüellik resur. Oşu için, uşunca bölgelerde çağırdırganı için günörgör kendiniz sizlerge razıçılık bildirir. Rahmat. Bizde Gapıragay'ın tilekteşi başından beri gelip şovu жүрген Тавареже, siz siralar qanday, siz yok, agay yok. Ең алғаш сіздер менен көрүшүп турганга аябай кубанычтабыз. Ушул планеттеги жамаатка өтө чоң ыраазычылык билдиребиз. Анткени бул мамлекеттик кишилик билим, мына ушул билим алуудагы эң кыйынчылыктарды чагылдырдым. Ушуну менен коомчулукту ойлоптум деп ойлойм. Анткени мамлекетти сактап калуу үчүн ошол мамлекеттин эли билимдүү болуш керек экен. Ал эми бир мамлекетти жок кылуу үчүн бул эч кандай курал керек эмес дейт. Ал ошол элин билимсиз болуш керек дейт. Мына ошол биздеги өңүргө проблеманы көтөрүп чыктың, сага рахмат. Ал эми мына ошол 3-гимназиянын жамааты чындыгында ошол сиздер көргөн кыйынчылыкты башынан өткөрдү, ошол билим сапатын жогорулаталы деген максатта ушундай кыйын татаал жолду басып өттү. Бирок дагы деле болсо ар бир пендеге Кудай таалам ошондой кыйынчылык менен жасаган эмгектерин үзүрүп көрүүнү насип кылсын. Сиздерге дагы мына ушундай эмгегиңиздердин үзүрүп көрүп, жалпы элибиз Кыргызстандын өнүккөн гүлдөгөн мамлекет катары көрүүнү насип кылсын. Келгениңиз үчүн рахмат. 10 серияга чейин көргөнсүзөргө телевизордун сааты 10-до вовремя көрүп, бияка келгениңиздерге да чоң рахмат. Биринчиден саламатсыздарбы? Сиздерге ушул жака ушунча адам келген үчүн чоң рахмат таазим айтам. Чоң рахмат айтам. Апама, мамама чоң рахмат айтам. Күлөгөн сөзү, мүнөзү жагынан да окшош кишилерди тандап алгандай сезилди. Ар бириңиздердин талантыңыздарды, ар бириңиздердин кылган эмгегиңиздерге баа беребиз. Ар бириңиздерди сүйлөткүбүз келет. Бирок тилекке каршы иш-чаранын ушундай өзүнүн жол эрежелери бар экен. Маданият, маалымат жана жаштар министринин орун басары Марат Тагаев мырзаны чакырып алам. Жогоруда Гапырагай белгилеп өткөндөй, 90-жылдардан кийинки Кыргызстандын драмалык окуялары качан тасмага түшөт, качан чыгармалар жазылат деп бардыгыбыз айтып келчү элек. Мына урматтуу Руслан Акын мырза, былтыр дагы керемет тасманы жараткансыз. Быйыл дагы агай деген биздин агай эжелер тууралуу Гапырагайдын образында бүткүл Кыргызстандагы мугалимдердин тандырын чагылдырган тасманы жаратып отурасыздар. Сиздерге жана сиздерге өнөктөш болгон демөөрчүлөргө чоң ыраазычылык билдирип кетмекчимин.
аталған тасмада роль жаратқан біздің актер актрисаларымызға маданият, маалымат, спорт және жастар саясаты министрлігінің атынан сыйлықтарды тапсырып қоюға рұқсат етіңіздер.